катышуучуларым. Мен азыр Оштон Алай деген районго карап сапар алдым, тагыраагы Алайдын Гүлчө деген айылына. Анткени Бишкектин Кара Балта шаарынан атайын Гүлбарчын деген кызы эненин жана күйөө баласы Алтынбек деген адамдар мына ушул Гүлчө айылында жашаган Айзада энени куттуктап коюу сүннөтүндө эле мага буйрутма берип, өздөрүнүн подаркаларын, белектерин жана аманатты жеткирип коюу сүннөтүндө эле. Мен азыр ошол аманаттарды жеткиргени кетип баратам. Кудай буюрса, бир саат, 1,5 саат аралыгында мен ушул Алай районуна кирип барам. Менин менен программасын акмалап туруңуздар. Мынакей, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, өзүңүздөр баамдагандай, мындай ай жылжыттанып турат, мына уйлар турат аркамда дегендей. Мен бүгүн ушул Айзада эженин кубанычына сиздерди бир ортоктош кылайын деген ниетте мына ушул үйгө келдим. Күйөө баласы Алтынбек, кызы Гүлбарчын, Айгүл деген өзүнүн кыздары өздөрүнүн орозо айында апасына болгон кубанычын, сагынычын чагылдырайын деп бизге буйрутма берди эле. Мен ошол жерге келдим. Азыр саналуу мүнөттөрдө, саналуу секундтарда мен ушул эже менен сиздерди учураштырам. Биз менен бирге болуңуздар. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Айзада энени ушул жерби? А, Айзада эне барбы? Бар, чакыр. Кандайсыз, эне, жакшысызбы? Келе бериңиз, келе бериңиз, коркпой эле. Айзада эне, сиз а? Мына. Мен. Кара Балтадан Айбарчын деген кызыңыз бар беле? Бар, кызым бар. Алтынбек деген күйөө балаңыз барбы? Айгүл деген кыздарыңыздар барбы? Бар. Энеге гүлдү бериңиз. Ушул гүл ошол Кара Балта шаарынан атайын мага буйрутма берди эле, эне, буйрутма. Ошол буйрутманы ушул Гүлбарчын деген кызыңыз, Алтынбек деген күйөө балаңыз атайын ушул апама орозо айында деп ниет кылган экен. Ошону жеткирип берүүнү өтүндү эле. Бул YouTube интернеттеги канал, «Менин энем» деген канал. Эне, мен жалаң энелерди куттуктайм да. Ошентип мен энем менен да мактанайын, даңктанайын деген ниетим билдирип эле ушул аманатты сиздерге жеткирип келдим. Могул тортту ачсаңыз. Бул торт, эне. Окей. Жок, эне, азыр съемка кылабыз дагычы. Анан бул ичинде жоолукту алып салыңыз энеге. Анан жайнамаз, эне. Жайнамаз. Айна пекач. Он карма. Эне, кандайсыз? Күттүңүз беле, күтпөдүңүз беле? Жок. Элестеткен эмессизби? Элестеткеним жок. Буну жоолукту салсаңыз энеге. Энеге жоолукту салыңыз. Орозо айында апамдын ушул бир сөөгүн агартып, көңүлүн ачайын деп бир ниет кылган экен күйөө баласы Алтынбек, Гүлбарчын кызыңыз. Анан атайын мен Оштон келдим, эне. Оштон келин Гүлбарчын Кенжетай кызым. Кенжетай кызыңызбы? Ошо. Күчүгү. Көкүрөк күчүңүз бир өзү дагы азыр чалам деп атат. Даярдап келдим балага, жакшы. Көкүрөк күчүгүңүздү сагындыңыз беле эне? Сагындым, айдабай. Канча болду, көптөн бери көрө элексизби? Жок, эки аз, үч базар эле болду, дагы алып кетип атышат. Дагы алып кетип атышабы? Машина жүрөт. Бишкекке кетесиздерби, Кара Балтага? Эне. Жакшы. Эне, айтсаңыз, мына ушул ушундай болот деп күттүңүз беле? Ушундай болот деп, ушу кичине кенжетай көкүрөк күчүгүм, ушу 40ымда төрөгөнмүн. Мен 12ни төрөдүм, балам. 12 балалуу. 12 балалуу. Баатыр эне экенсиз да, э? Баатыр энемин. Анан онун үстүнө азыр өзүмдүн кичинек келиним, мына кенжетай келиним, ушул кенжетай келинимдин үйү, кичинек баламдын үйү. Ушу келиним эми жакшы, балам. Азыр мен небере келиндеринин колуна барам Кара Балтага. Небере келиндерим аябай жакшы. Өзүмдүн келиндерим Тала түздө, Анаякта да бир келиним бар, Кара Балтада эки келиним бар өзүмдүкү. Анан бирок небере келиндер бар. Небере келиндер көп, балам. Мен көп бактым, аябай бактым. Ошо балдардын азыр күнү күчүн көрүп, чайын ичип, машинага түшүп, чеберелерин эркелетип жүрөм. Сиздердин убагыңыздарда ата эне менен баланын, келин менен кайнененин ортосунда мамиле кандай эле, азыркыга салыштырмалуу, эне? Ондо биздин барыбызда биз аябай жакшы карайт элек кайнатабызды, кайненебизди. Азыркы жаштар дагы эле жакшы карайт эми, нысап берсин. Менин келиндерим аябай жакшы чыкты, небере келиндерим, өзүмдүн келиндерим жакшы же өзүм жакшымынбы, билбейм. Мен келиндерге, мындай небере келиндерге, өзүмдүн келиндериме асылбайм, балам. Мага эч нерсенин кереги жок. Мен ошо айчыласам, намаз окусам, таспе тартсам, балдарымдын өмүрүн тилесем, ушулардан кичине турпак буюрса, ушулардын көз жашы буюрса, ушулардын астында кетсем, ушулардын жамандыгын көрбөсөм деп аябай ушу саар кеч таспеде тилеп отурам, балам. Ден соолугун берсин ушу балдарымдын, кыздарымдын, неберелеримдин, чеберелеримдин, кыбыра келиндеримдин. Кыбыра дагы көрдүм, балам. Азыр Жашыңыз канчада, эне? Жашым 90дон, 80ден ашып калды. 80ден ашып калдыбы? Ашты, Мынакей, 80. урматтуу теле Ютуб көрүүчүлөр, мына 80ден ашкан эненин бүгүнкү күндө ден соолугуна көз тийбесин. Ылайым ушинтип так секирип, өзүңүз айткандай, неберелериңиздин тоюн, чебере тойлорду Чебереям көрдүм. Кыбыра көрдүңүзбү? Кыбыра эми көрөм, аз калды. Кыбыралардын дагы тоюн көрүңүз, эне. Айтканың келсин. Анан ушул Гүлбарчын кызыңыз тууралуу айтып берсеңиз, эң кичине көкүрөк күчүгүм деп атасыз, бул Көкүрөк кызыңыз. күчүгүм тууралуу айтып берсем, көкүрөк күчүгүмүн ушу эки уул, эки кызы, төрт баласы бар, балам. Буларды аябай жакшы чалма менен колдодук. Булар талаада иштеп жүрүштү, Астанадан үй алышты. Күйөө балам жакшы бала, Алтынбегим аябай жакшы, экөө табышып алган. Майли эми, экөө табышып алдым деп, ол жерде кызым төрөйт, мен алып келип багам, кызым төрөйт, мен алып келип багам. Азыр баардыгын бойго жеткизип, эки уулун, эки кызын колуна бердим. Кара Балтага үйдөрдү салышты, Астанада да үй бар, кудайга шүгүр. Эми ошол жерде магазин алып иштеп атышат. Ден соолугун берсин экөөнүн, узун өмүрүн берсин, эч нерседен камыбасын, тойлордун үстүндө жүрсүн деп кудайдан тилеп отурам, балам. Гүлбарчын кызыңыздын да төрт баласы бар экен да, э? Эки уул, эки кыз, төрт Эки уул, бала. эки кыз. Азыр кызды берсе хам болот, келин алса хам болот, чоңоюп калды балдары. Мына ушул азыркы биздин мына учурдагы коомду дагы мына өз көзүңүз менен көрүп, туюп, сезип атасыз да. Азыркы жаштарга эмне дейт элеңиз, эне? Мына 80ден ашкан эненин батасы, тилеги, сунушу бир өзгөчө болот да, эне. Өзгөчө болот, туура айтасың, балам, өзгөчө. Мен дагы жакшы баталарымды берем, азыр сага аябай жакшы баталарымды берем, балам. Айбарчын кызыңыз, ушу Гүлбарчын кызыңыз, эрке өстүрдүңүзбү же кандай кылдыңыз? Жок, эрке өстүргөнүм жок. Гүлбарчын өзү эле болгону ошол болду. Мына мектепте 11ди бүттү. Гүлбарчындын болгону ошол болду. Эрке өстүргөнүм жок, бирок нар жагында бар экен, балам, нар жагында бар. Баардыгы акелери дагы, баардыгына мамиле жакшы түзөйт, мамилеси жакшы, эч бир неме кылат. Анан бирок мына бул кароосуздарга көп барат, балам. Мына немеге, чалдарга, кемпирлерге, мына немеде жүргөндөр барабы, карабай апасын, атасын карабай апарып тапшырып коюп атат да. Жана карылар үйүнө. Карылар үйүнө көп барат ушу кызым. Жардам көп береби, э? Жардам көп берет. Анан онун үстүнө баягы күйөөсү өлүп калган, майда балдары бар анан Жесир, жетимдер. Жетим жесирлерге анан ошо машиналар менен алып барып ун түшүрөт, май түшүрөт. Ошолорго алын жетишинче акча берет, алын жетишинче жардам берет. Ошого шүгүлдөнөт. Ошол кызым ошого бир жолу үйлөнгөн. Ошол кыз. А былтыр, мурдагы жылы карылар үйүнө мен дагы бардым, мен дагы алып барды, баарына кийим кечек алып бардык. Анан бирок жаңы жылды, о, баштакы жылы жаңы жылды ошол жерде тосуп бердик карыларды, баардыгына кийим сийим кылып, ону муну кылып алып барып, батасын алды. Анан мачитке да көп жардам берет. Мындай кайрымдуу экен да анда. Мачитке бир катта килем алып салды, эки катта төшөк алып салды. Анан баягы молдо кое турган ишмердер алып берди. Анан бир Айгүл деген кызым эки комнат көкүнө салды. Ошонун баласы менен чоң кызымдын баласы экөө катта кеткен сөрү курду, бир 100 адам отура турган, үстүн жаап берди. Ошо жардам кылышат да. Эми мен айтам да көбүнчө: алыңардын жетишинче жардам кылгыла, балам. Бул дүнүйө болдун кире, эч ким көтөрүп кетпейт, жардам кылгыла дейм. Азыр өз колуң менен берсең, балам, ошондо собабы тиет. Колуң менен бербесең, собабы тийбейт, балам. Бере бер, бере бер, бере бер. Биз сүйлөш, Гүлбарчын кызыңыз сүйлөшкөн атат, алып сүйлөшө бериңиз. Алло, Барчын. Апа, кандайсыз, жакшы? Жакшы, кызым, жакшы. Өзүң, ден соолугуң? Кандай, жакшы? Мына. Жакшы. Балам келди, балам келди. Апа, мен сизди жакшы көрөм. Уулдарыңыздын, кыздарыңыздын, күйөө балдарыңыздын, небере чеберелериңиздин жакшы күнүн көрүңүз, а. Айтканың келсин, балам. Эч качан оорубай, көркү болуп, жайнап жүрө. Айтканың келсин. Силер дагы менин жашыман дагы өтүп, келин алып, кыз берип, мага окшоп небере чебере кыбыра көргүлө. Эч кандай оорубай сыркабай, Алтынбек экөөңөр ошолорго баш көз болуп, үйлөрүңөргө тойлорду өткөзүп жүрө бергиле, магазиниңарда иштеп жүрө бергиле. Ден соолугуңарды, узун өмүрүңөрдү берсин, пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин. Ар дайым ишиңер жүрүшсүн, балам. Жолуңар шыдыр, жолушуңар кызыл болсун, эч нерседен кемебегиле, балам. Рахмат, апа, айтканыңыз келсин, оорубаңыз, апа. Ооба, болуптур, балам, тынч болгула, болуптур, ооба. Апа, анча мынча көңүлүңүздү оорутуп койсо, кечирип коюңуз бизди. Жок, балам, силер көңүлүмдү оорутканыңар жок, эч ким ооруткан жок. Балдарым деле ооруткан жок, келиндерим, небере келиндерим, кыздарым деле эч ким ооруткан жок. Мен айтканымды кылып атышат, балам. Билбейм, себеп, балдар башында балдарыңарды көп багып койдумбу, билбейм, эч көңүлүм оорутканыңар жок да. Ата эне экөөңүздөргө эки дүйнө ыраазыбыз, апа. Анан билбейм, эми үй салып бердик, балдарыңарды багып бердик. Рахмат, апа. Ошо салып берген үйлөр насип кылып буйрусун өзүңөргө. Болуптур, балам, тынч болгула. Алтынбекке салам айтып кой. Эмне кылдым? Жакшы сүйлөйт экенсиң, жакшы сүйлөйт экенсиз. Сиздердин учуруңуздарда эне мына 12 баланы төрөдүңүз, мына ушул бактыңыз, чоңойттуңуз, баарын очорлуу бачарлуу кылдыңыз, э? Үйлүү жайлуу кылдык. Үйлүү жайлуу да кылып бүттүңүз, э? Бүттүк. Эми неберелер калды. Неберелер калды. Неберелер. Неберелерди да ушу күнү түнү ойлонуп. Неберелерден канчаны үйлөдүк, көп үйлөдүк, балам. Бир, төрт, беш, алты, жетөөнү алып, жети небере келин болду. Жети небере. И жети, сегиз, тогуз неберели келин. Тогуз неберелүү. Азыр небере келин тогуз. Тойлордон эле эч колуңуз бошобойт экен да. Ошо небере келиндерди барып үйгө алып кирип, бул кимдей небере келиндерим дейт. Бири бирин кылат, бири бирин кылат, бири бирин кылат. Өзүңүздүн балдарыңызга караганда ошо небере келиндерди жакшы көрөт экенсиз да. Небере келинди, мен келиндерди жакшы көрөм, балам. Анан өзүм келиндеримди эми жакшы көрөм. Анан балдар кайып койсочу, эй, нарак отур деп, болду деп коем. Ол бирөөнүн баласы да, балам, өзүм бала кылып алдым. Туура. Ону өзүм бала кылып алдым. Ооба, туура. Бул бирөө чоңойтуп, кичинесинде багып, оңой көтөрүп, омуртка сыздап, анан мага берсе, анан мен келин кылып алып, анан анандай, анан мына десем, болбойт атат. Кудайга эми жакпайт, пендеге да жакпайт. Көрсөтпөйт экенсиз да анда, өзүңүздүн апа кызыңыздай кылып. Кызымдай кылып тарбиялайм. Мына кичине кенжетай келип кыз келиним, атасы дагы, энеси да мугалим, орус тилден берет эле. Кудам өтүп кетти, апасы бар. Анан ушу келиним мына кыздай болуп жүрөт, кыздай болуп. Барбы эне чалыңыз? А? Чалыңыз барбы? Чалым ошо быйыл 7 жыл болду, өтүп кетти. Ошо Гүлбарчындарга үй салды, Айгүлдөргө үй салды. Эмне иш кылдыңыздар эми ошол СССР мезгилинде? А? СССР мезгилинде эмне жумуштарды кылдыңыздар? Жумуштарда саан саадык, балам. Балдарды багабыз деп саан саадык. Саанчы болдуңуздарбы? Саанчы болдук, таярка. Чалыңыз дагы жылкы бактыбы? Жок, чалым ошо саанчы болуп эле ошо мал багып жүрдү. Мал багып. Мурун о жашында 5 жыл окуду институтта, инженерде. А, билимдүү беле? Билимдүү эле. 5 жыл окугандан кийин анан бала көбөйүп кетип, айласын таппай, анан. Окууда 1-2 жыл, 3 жыл иштеди дагы, анан кийин эле Күрүшөдө жашадык. Күрүшөдө туулду балдарым баардыгы. Анан кийин мына үйлөрдү берди, акчасын төлө. Акаңа бер, тагына коюп кой, бер, бер, бер. Акчасын төлөдү. Байлап келбейсиңерби, балам, мен эсимен чыгып калыптыр. Акчасын төлөдүк. Анан Күрүшөдө үйдү бир балага берсек, улам: «Апа, мен Бишкекке кетем», — деди. Сатты, Бишкекке кетти. Ояка дайым үй салып бердик балдардын бирине. Азыр бул сиз бул жерде эң кичинекей балаңызбы? Кичинекей, кенжетай. Бала. Кенжетайым. Кенжетайыңыз, э? Кенжетайым. Бул кенжетайыңыздын канча баласы бар? Кенжетайымдын беш кыз, бир уулу, алтоо. О, бул да батыр эне болоюн деп калыптыр да кичинекей. Бойго жетип калды, кыздардын алды. Жакшы, сиздин батаңыз менен ушинтип көгөрүп атат да, эне. Көгөрүп атат, балам, көгөрүп атат. Балдарым көгөрүп атат. Сиздин батаңыз менен караңчы, кандай бир бак дөөлөттүү, ырыскылуу жашоодо күн кечирип атат. Андай батаны жакшы берип, балам, анан кийин мындай кабагың кашыңды салып отурсаң, ондо үйгө да барака кирбейт, балам. Анан ол балаң да кыжаалат болот. Ошо келинге мен асылып турайын, балам эмне кыжаалат болбой койбойт. Ичкен ирең, жеген желим болот. Күлүп жайнап отуруп чай ичип, күлүп жайнап отуруп аш ичип, күлүп жайнап отуруп неберелерди эркелетиш керекпи? Туура, эне. Ошондо үйгө барака кирет. Туура, эне. Болбосо кирбейт, балам. Аябай баягы жан дүйнөңүз кенен эне экенсиз, эне. Менин да ошо сизге окшогон апам бар да. Канчага чыкты апаң? Апам 50-жылкы, ошондо сизден эми кыйла эле кичине. Апам 71ге чыкты. Менин чоң кызым неме, 63кө чыкты. Чоң кызыңыз 63кө чыктыбы? Чоң кызым 63кө чыкты, балам. Эми кудайдын кулагы сүйүнсүн, 18 чебере көрдү. 18. Бир кыздан. Эми буягын кошпойн, бул балдардыкын кошпойм, балам десем, бир күнү айтат: «Апа, мен эле 18 чебере көрүпсүз», — дейт. Кой, кошпо, балам, буягын кошпо, мына балдардыкын эч кошпо дедим, коштурбай койдум. 18. Эсептеп көрдүңүзбү бир отуруп алып? Отуруп алып эсептесем, көп. Анан кийин эч кимге айтпа деди, эч кимге айтпа дедим. Болду, сенен бир 18 чебере көрдүм, бир чоң кызым өзүмдөй болуп калдың дедим. Ээрчитип жүрөм. Анан кийин бирөө көрсө: «Сиңдиңизби?» — дейт. Ооба, сиңдим деп коем. Сиңдиңизби дейби, э? «Сиңдиңизби?» — дейт, сиңдим деп коем. Эң кичине балаңыз канча жашта? Эң кичине балам неме, Жанара, берке, апаң чакыр бер, берке, балам. Максатбек канчага чыкты, балам? Эсимен чыгып калат, а? 43кө чыгыптыр. 43кө чыкты. А Гүлбарчын эле 40тан ашып калды. Гүлбарчын эң кичинекей кызыңыз, э? Кичинекей. Кыздардан кичинекей. Кичине кызым. Ошондо канча уул, канча кыз болду 12синен? Менде 12ден ошол алты уул, алты кыз болду. Алты уул, алты кыз. Мына карасаңыз, кудайым дагы эки жагын тең бирдей берген экен. Бирдей берген да. Чалмам өзү намаз окуганда тилейт эле да, Алладан тилейт эле, кудайдан тилейт эле. Жакшы, эне. Эми ушул Гүлбарчын кызыңызга, Алтынбек күйөө балаңызга, Айгүл жана башка өзүңүздүн да уул кыздар, неберелерге, кыбырларга чейин бир батаңызды берип коюңуз. Анан мен мага да бир батаңызды бериңиз эми. Болуптур, садак болоюн, ооба. Биринчи сага бербейм, балам. Макул, эне, макул. Болуптур, садак болоюн, мына. Омин. Омин, омин. Пайгамбар батасын берсин, балам, бай дөөлөтүн берсин, балам. Ар дайым ишиң жүрүшсүн, жолуң ачылсын, түбүң түптө жылдың болуп көтөрүлө берсин, жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кызыл болсун, жашыңа жаш кошулсун, башыңа баш кошулсун, өмүрүңө өмүр кошулсун, балам. Тойлордун үстүндө ойноп күлүп, бизге окшогон ушундай кемпирлерди, немелерди тартып, ойноп күлүп жүрө бергин, эч нерседен кемибе, балам. Мени кара, омин. Эч нерседен кемибе, балам. 90, 80ге чыгып арчанын өмүрүн берсин, балам. Теги эле эч нерседен камыбай, ойноп күлүп, ушинтип күлүп жайнап, шакардай кайнап, биздин өмүрүбүзгө эм жетип, небере көрүп, чебере көрүп, куура көрүп, ойноп күлүп эле жүрө бергин, балам. Жегениң жүзүм болсун, ичкениң, жакканың арча болсун, балам. Эч нерседен камыбай, ойноп күлүп жүрө бер. Аллаху акбар. Менин кыздарым дени саалы сак болсун, эч нерседен камыбасын, уулдарынын үрмөтүн көрсүн, кыздарынын кызматын көрсүн. Менин кыздарым ойноп күлүп жүрө берсин. Балдарым, кыздарым, неберелерим, чеберелерим, кубураларым теги эле эч нерседен камыбай. Алтынбектин дагы жолдошу, жолдошу кызыл болсун, эч нерседен камыбай. Гүлбарчын экөө тең арып, тең арып, келин алып, кыз берип жүрө берсин. Айгүлүм дагы тынч болсун, калган кыздарым дагы тынч болсун. Гүлбарчындарым дагы, Кара Сууда дагы бир кызым бар, Айдын деген, олор дагы тынч болсун. Неберелерим дагы тынч болсун, кубураларым дагы тынч болсун. Олор дагы тапканын өзүнө насип кылып, үйлөрү да өздөрүнө насип кылып, ойноп күлүп жүрө берсин. Тойлордун үстүндө күлүп жайнап жүрсүн. Туткан орозолор кабыл болсун. Аллаху акбар. Бул жашоонун көркүн ачкан, күн нурундай шуула чачкан апакебай бүт байлыгым, эң кымбатым, эң ыйыгым, жан тумарым, алтыным. Бактыбызга ар убакта бар болуңуз, апакем. Уул кыздардын сыйын көрүп, көп жашаңыз, апакем. Улуңуз ар күнү алтын асыл апакем, ар убак күйөрүм, энекем ай, апакем ай, апакем ай. Айзада энебиздин, мына 90го жаш жакындап калган энебиздин келиндикеси да. Бул эне сиз үчүн ким? Мен үчүн жолдошумдун апасы. Ушул жерге келип, алты балалуу болуп, агарып көгөрүп отурам. Ушу энемдин жашына жетейли баардыгыбыз. Ушу жашын берсин бизге дагы. Ушу батасын алайлы деп отурабыз. Айзада энемин бул сиздер көрүп турган неберелери, бул азыр эми баягы сюрприз болгон үчүн бир аз азыраак болуп көрүнүп турат. Өзүнүн эсебинде эсептей элекмин дейт, ого эле көп экен. Эсептей элек. Эсептей элек экен. Бир эле чоң 18 чебере. Бир чоң кызынан 18 чебере көрүптүр. Ылайым өмүрүңүз узун болсун, эне. Ар дайым ушундай небере кыбыра тойлордо дагы ушинтип так секирип, ден соолукта болуп, чыйрак болуп жүрө бериңиз, а, эне. Ийгилик каалайбыз сизге, ден соолук каалайбыз, эне, бар болуң. Убайымды тартып, уйкусуз таңың мен түйшүгү көп жаны барына көнгөн чачыңыз агы. Мен алыста жүрсөм да, өзүңдү бүт оюм сагыныч ор болуп, куса толуп баратам сага учуп. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү алтын асыл апакем, ар убак күйөрүм, энекем ай. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү алтын асыл апакем, ар убак күйөрүм, энекем ай, апакем ай, апакем ай. YouTube көрүүчүлөрү, мына аркамда Айзада эне, 80ден ашып калыптыр жашы. Ар бир кыбырасына чейин мына кыбыра көргөн атат жакында өзүнүн айтымында. Биз ушул бүгүнкү чыгарылыштагы же болбосо куттуктообуздагы эң улуу каармандарыбыздын, энелерибиздин бири Айзада энени бүгүнкү кубанычы менен, бүгүнкү сүйүнүчү менен биз дагы ортоктош болуп атабыз. Эне, бүгүнкү Айбарчын, Гүлбарчын, кызыңыздын аты Гүлбарчын, Алтынбек күйөө балаңыздын, Айгүл кыздарыңыздын бүгүнкү сюрпризи жактыбы? Жакты, балам. Жактыбы? Жакты. Кандай таасирлендиңиз, эне? Аябай жакшы сүйүндүм, балам. Сүйүндүңүзбү? Сүйүндүм. Ошентип сүйүнүп, күлүп жайнап эле жүрө бериңиз, эне. Сүйүндүм. Эгер сиз сүйүнгөн болсоңуз, анда менин энем программасы дагы максатына жеткен болот, эне. Мен дагы максатыма жеткен болом, эне. Азыр биз, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү, биз ушу Гүлбарчын эненин, Алтынбек акенин энеси, анын дагы өз энеси Өзгөн районуна карап сапар алабыз. Бүгүнкү чыгарылышыбыз эки бөлүктөн турат, ошондуктан бизди дагы акмалап, биз менен бирге болуп туруңуздар, кызыктын баары алдыда.